Салам, эгер сен шайлоого өмүрүңдө биринчи жолу баратсаң, жана дайым эмне кылышты билбесең, анда бул ролик сен үчүн. Биометриялык маалымат ансыз шайлоого катышууга мүмкүн эмес. Сен бул жолжоодон жашаган жериң боюнча калкты тейлөө борборунан же шайлоо учурунда биометриялык каттоону топтоо пункттарынан өтө аласың. Расмий сайттын порталында шайлоочулардын алдын ала тизмеси жайгашкан. Ал жерден сен өзүң жөнүндө маалыматты тактап алсаң болот. Эгер сен кандайдыр бир катаны так эместикти байкасаң же шайлоочулардын тизмесинен өзүңдү такыр таппай койсоң, анда участоктук шайлоо комиссиясына 19 сентябрь кечки саат 18:00 чейин кайрылсаң болот. Участоктук шайлоо комиссиясына жеке арыз берип, шайлоо дарегиңди сен шайлоо күнү ал жерде боло турган дарекке өзгөртүп алсаң болот. Толугураак маалыматты 119 номери боюнча алууга болот. Эсиңен чыгарба, сенин добушуң баа жеткис.